Ассалам алейкум, кандайсыңар, кандайсыңар? Көрүнүп атабы? Бул Росс деген магазин. Росс менин үйүмдүн жанында, выбор көп. Биз 8-мартка карата мынакей мондай нерселерди алып атабыз. Көрүнүп атабы? Жана ошондой эле, мисалы айтсак, могу 16 доллар экен, 16 доллар, нормальный. Эми дагы азыр кыдырып көрөбүз. Мисалы, 150 доллар турган сумкалар где-то баасы 39 доллар болуп калган. Ушундай просто тандап тандап алыш керек да. Мисалы, могу Рибок сатылып атыптыр, 29 доллар дейт. Ушундай да. Мисалы, ар ким өзүнүн размерин тапса, алса болот. Мисалы, могу 39 доллар дейт, мисалы, могу Кельвин Клайн. Ушундай көптөн бери кире элек элем, бүгүн ичине кирип кыдырып, көп размерлерди билбей калыптырмын, сурабай калыптырмын. Ошол себептен алганга да башым айланып, эмнени алаарымды билбей кыдырып жүрөм. В общем, мондай кепкалар бар экен, 8 доллар экен. Мисалы, могу кепка 8 доллар экен. Эми мындай сомго которсоңор, силерге кымбат көрүнө берет, кымбат көрүнө берет. Бирок 8 долларга бул жерде, кандай десем, бир шаурма келбейт да. Бир шаурма 11 доллар, ушундай примерно 12 доллардын тегереги болот, чтобы вы мындай понимали да. Лайктан басып кетебиз. Короче, мына мондай Адидас экен рюкзак. Балама карап атам, мага жакты да. Арты дагы эмеке, ооба, этикеткаларды отуртуш керек просто. Тикток биягында сала турганы бар экен, мындай биягы мындай экен. Что, ушул жакшыбы же Адидас жакшыбы же каякта жүрөт, же могу Пумабы? Короче, бул 55 доллар турган экен. Бунун баасы, короче, канча экен? 34 доллар экен да. Бирок Адидас эмес, Адидас да, туурабы? Пума кичине оорураак экен да, бирок бул качествосу суу өтпөйбү, могу да жакшы экен да. Кандай кылыш керек, э? Айтып калчы. Кааласаңар, момундай бар экен, могучу, э? Мына, мисалы, мунун баасы деген эме эле көрдүм го. Короче, могу 9 доллар экен да. Ушуну көрдүм го дейм, э? Баасы каяктан көрдүм эми? 9.99 дейт. Бул бирок Лондон. Простой эле экен да, простой эле экен бул. Ушундайлар бар экен, кааласаңар. Болбойт, кара Адидас. Адидастын карасы экен. Могу эмне болгон? Бул что-то бул башкача оор экен да, бул оорлор болбойт. Мындайлар бар экен, мындай болбойт, мындай болбойт. Мондай Адидас бар экен. Биякта дагы кичирээк Адидас 60 доллар турчу экен. Азыркы баасы канча мунун? Азыркы баасы кызык болуп атат мага. 60 доллар болсо, 34 доллар дейт. Могу жакшы окшойт, э, могу деле, э. Ушул деле нормальный вариант экен, э. Кандай дейсиңер? Ушул деле нормальный вариант экен. Могучу, мына да Пума бар экен да. Мунун баасы канча экен? 19 доллар дейт. Бир порция тамактын акчасы экен да. 20 сомго бир обед кылып чыгасың. Ошол. Мындайча айтканда, бишкекский 400 сом да. 400 сомго обед кылып чыгасың да, ошондой эле. 20 доллар. 20 доллар бир саатта. Америкада бир саатта иштеп табасың 20 доллар. Жөнөкөй рабочий, доставка, такси, средний 20 долларга оценивать этет. Стройка, любой жумуш 20 доллар. Ошол бир сааттык жумуштун акчасы экен да. Эмне кылабыз? Тез тез ойлонуп, тез тез чечим кабыл алыш керек. Мынакей, могул 34 доллар, бул дагы 34 доллар. Экөө скидка менен, эки Адидас 34 доллар. Кайсынысын? Экини алышыбыз керек да. Ошондо биз экөөнү алышыбыз керек. Мунун преимуществосы, көргүлө, бул артындагы мындай простой эле, ремешоктору деле мындай эме, көтөргөндө веси жеңил. Ичи мындай жаккан жок мага, чынын айтайын. Оранжевый болгондуктан, баасы 34 доллар болгондуктан, муну биз эмне кылабыз? Аркага илебиз, кереги жок, отпадает. Экинчиси Адидас, чисто в черном цвете. Биягында замочиги бар сала турган, биягында да замочиги бар. Биягында айлантып көрсөк, азыр айлантып көргөндө, ичин ачып көргөндө, туугандар, кечиресиздер, камераны кыймылдатканга туура келип атат. Мунун ичи мына сразу билинет да. Мынакей, бияка атыңды жазып койсоң болот. Салына турган жери биягы сүйрүү сыяктуу экен. Бул сүйрүү, бир аз сүйрүүрөөк экен. Бирок бул сүйрүү болгону менен мунун, көрдүңөрбү, аркасында кандай эмелер бар? Спинкага бул өтө массаж сыяктуу, жумшак, тердетпейт, көрдүңөрбү? Атайын эмелери менен, мунун Адидас өзүнүн значогу менен. Эта сумка, она очень легкая, она очень легкая, она в натуре Адидас. Вот за это можно заплатить, за это можно заплатить 34 доллара 99 центов, когда она стоила, я не знаю, сколько стоила, 60 долларов своя цена, по скидке 34 доллара 99 центов. Короче, кандидат номер один. Эми экинчи маселе могул. Мага монусу, мага мындай көп китайский илгерки сумкалардай болуп, көп ушунусу жакпады. Бул водостойкий, наверное, из-за этого она так сделала. Пума очень хорошая, удобная. Бияка эмне салып салышкан? Бул меники эмес да. В общем, ушундай экен. Биягы көрсөтөйүн азыр, ачып ичин көрсөтөйүн. Ичи деле мындай простой, простенький, но бирок бул мага именно ушул мына даңкайып, чоңураак болуп, көп жага бербеди. Мунун баасы 19 доллар, бирок бул качествосу абдан жакшы экен да. Мунун баасын көрсөк, айта албай атам. 19 доллар болчу да. Короче, примерно мен силерге айтып коеюн. Ооба, 19 доллар 99 цент, 20 доллар экен. Могу мындай илип турайын, пока что бияка илип турайын. И могуреки, бул жеңилирээк болуп атат да буга караганда. Могу жеңилирээк болуп атат. Могу Пуманын эмнеси жакты? Бул Пуманын мага жеңилдиги жакты, анан простотасы жакты. Ошондой эле экен, бирок кичине мунун өзгөчөлүктөрү, замочкалары. Мына бир кол менен сыдырып атам, көрүп атасыңар өзүңөр, көрдүңөрбү? Бир кол менен сыдырып атам. Мындай замочкалары удобный. Биз деле эми бала болгонбуз, рюкзак көтөргөн, рюкзак менен кенен болуш керек, простой болуш керек, без лишних головников дегендей. Ошол ушул, походу, ушул эки Пуманын бирөөсү тандап алынды. Буюрса, ушул карасы деле алынат го дейм. Ушул экөө кетет го дейм Кыргызстанга. Кетип баратсам, мындай бутылкалар бар экен, ушуну алдым. Найк деген. Балам футболго катышат, анан ушуга суу куюп алса, нормальный болот да. Негизи спорт менен машыккандарга керек болот.